Чечен Республикасынын белгилүү хирургу Саид Магомед Ахметахунов Кыргызстанга келип кайрымдуулук операцияларды жасоого киришти. Ал Жалгичи районундагы улуттук эне жана баланы коргоо борборунун бет жак хирургиясы бөлүмүндө бейтаптарды кабыл алып жатат. Ахметахунов алдыда 4 күн катары менен операцияларды жасайт. Адистердин айтымында бет жакка Кыргызстанда жылына 400 жакын операция жасалса, мунун басымдуу бөлүгү нышан түрүлгөн балдар. Айта кетсек, Ахметахунов Чечен Республикасындагы Ахмат Кадыровтун фонду аркылуу Кыргызстанга келгени кабарланды. Прооперировать, отправить там. Операциядан кийин бейтапты үйүнө чыгарып жибербей, көзөмөл жүргүзүп турабыз. Бет жак бөлүгүнө операция жасоо өтө татаал. Нышан төрөлгөн балдар абдан көп. Алдыда оор операциялар күтүп турат. Дайым эле ал жеңил желпи өтүп кетпейт. Бейтаптын абалы оорлоп кеткен учурлар да карбын. Иногородних очень много. Саид Магомед акысыз жасайт, акысыз жасайт деп күтүп аттык негизи. Бизде мурунку бул жерде болгондорубуз деле акыс болгон, эми анализдерибизге гана тыйындар кеткен да, акча каражаты кеткен анализдер. Азырда анализдердин баардыгы кымбат, бир жагы эле, грубо айтканда эле 10 000 тегереги кетип калат анализге элечи.